Кура коймолор. Булар 5,5дан. 5,5. Ооба. Мына жөнөкөй кыргыздын орнамент оймолору. Булар 4,5дан. 4,5, жакшы. Дагы эмнелериңиз бар? Оймолордун немелери. Мурастык ушулар. Ысык Көлдө ушу неме биринчи место ни алган. Ушулар 5000ден. Көшөгөлөр бар. 5000 болгондо эмне? Бир төшөк, 12 подушка болот. Баары комплект болот. Ошо көшөгөлөр спальный жапкычка иштетет. Спальный жапкыч, покрывало, да, как? Канча сом? 3,5дан. Канча метр? 3гө 2,25. 3гө 2,25. Буларчы, жаздыктар? Булар 600дөн. Эки парасы? Төртөө. Төртөө 600 сом. Анан дагы бир эме болчу эле, мындай жаздыкка. 100дүн арасында менде калбай калды. Калбадыбы? Мына жөлөнгүч сырттар? Сырттар 100дөн, мынакей, жөлөнгүчтүн сырттары, мынакей. 100 сомдон. Ушундай нар түрдүүлөрү бар. 100дөн, э? Дагы башкача узору менен барбы? Узорлор ушундай. Анан мына Ушулар, э? оймолор деле ошондой. 100дөн мына оймо. 100дөн, э? Жакшы. Дагы эмнелериңиз бар? Болду, бизде ушулар. Мыналарды айтпадыңызбы? Булар деле 5000диктер. 5000диктер, э? Жакшы. Так. Кимдики экен бул? Кимики? Канчадан? Мына көрпөлөр. 2000. По 2000. Пятерка bu yerda. Пятерка. А, Ичинде канча немелер ичинде? бар? Набор, да, пятерка? Эмнеси бар ичинде? Зимний төшөк, летний төшөк, шейшеп, наволочкасы менен. Зимнее одеяло и летнее, и наволочки, Простынь. Простынь. 2000 дедиңиз, э? 2000, по 2000. Подушки? Подушки 500тан начиная 1000 сомго чейин бар штугу. Арасы менен ар түрдүү. 1300, 1200. А летний покрывалдар барбы? Есть летнее покрывало? Мына 1500. 1500. Покрывало. Покрывало 1500. Простыняны. Подушки? Парасы. Мыналарбы? Э? Бул штуга 60тан башталып 100гө чейин. Парасы канча, парасы? Парасы ошондо 120. 120 парасы. Синтепон да, эчи? Синтепон? Халафон, синтепон. Синтепону парасы 150ден башталып 200гө чейин. Лебяжий пух барбы? Мына лебяжий пухта 1300, 1200 жубу. Парасы 1300, тысяча канча? 1300дөн, а? 1200. Жакшы экен, арзан. Кайсылар? Мыналар, э? 1500 парасы. Мындары 700дөн, кыскалары 400дөн. Мына оймолор узундары 600дөн, кыскалары 300дөн. Ошол мыналар бар бытымдан. Ар кыл цвети бар мунун. Булар 600дөн, төртөө. Эки жугу. Баардык цветинен бар. Жакшы. Мына баркыттар канча? Баркыттар мына спец ленинградский дегенибиз 365 сомдон. Мыналар ташкент спец деп коебуз. Булар 350ден. Шешептер? Шешептер лендору 170 сомдон, эң тазалары. 170 сом болуп кетти. 170 болуп кетти. Анан мына синтетика аралаштагы, булар 50 сомдон. Мыналар Өзбекстандыкы 130 сомдон. Кайсы? Мыналар. 130дан, э? 130дан. Эни эме 2,30. Мына лендун эмендей эле. Лёндой эле бул. Лёндой эле. Ткани кандай? Тканы хб. Бу. Детскийлери канча? Булар баягы 50 сомдук. Синтетика аралаштар. Булардан бирок эне үндүү 2,30 булардагычы. Булар дагы ушундай эле. Үстүдөгүлөр ушундай баары. Булар? Булар лендор 170 сомдуктар. 170 сом, э? А, Туркиянын шешептери барбы? Жок, Түркияныкы калбады мендечи. Жаздыктар канча? Жаздыктар 750дөн, эки жугу. 400. 750. 750. 750. А мына эме, жастыктын? 300дөн бир жугу. Бир жугу 300дөн, Бир э? жугу 300. Мына төшөктөрүңөр кандай? Төшөктөр мына кызга. А, бул кызга карайбы? А бул эмелерчи, мына? Алар 300 сомдон. 300. 100 метр ичинде. 100 метр, 300. Сиздики канча? Төшөктөр ар түркүн, эже: 5000, 6000, 5500диктери бар. Анан кымбатыраактарынан дагы бар, 9000, 10 000 сомдуктарынан. Анан да турецкий варианттарысынчы. Булар турецкий вариантпы? Турецкийлер. Канча дедиңиз, 5000? 5000ден башталат, эже. 5000 болгондо эки, бир, эки жер төшөк? Жок, төрт жер төшөк, 12 жолоочу. 5000 да набор? Набору 5000, эң арзандары. Анан кымбатыраак 9, 10 миңдиктери. А булар жылтырак кошулган тоже ушундай ценада? Жок, алар неме, кымбатыраак, эже. Канча? 9000, 10 миңдиктери бар, 12 000, 15 миңдиктери дагы бар. Жылтырак кошулгандардан мындай варианттары дагы бар. Булар бир аз арзаныраак, эже. Мындайлары 6000, 6500 сомдуктарынан дагы бар булар. Мына кутум эле ушулардын жылтылдак кошулбагандары 5000, 5500. Мыналар жылтылдагы бар үчүн бир аз кымбатыраак, э? Жакшы. Мыналар канчадан? Булар 15 000ден болуп атат. Төрт жер төшөк, он Төрт эки жер төшөк, жөлөнгүчү 12 менен. Жөлөнгүчү менен. Анан мыналарыбыз арзаныраак, эже: 14 000, 13 000ден, мыналар 10 000ден. Мына туштук да? Булар туштук, аппак туштуктар деп коебуз, мындай баркытка тигилген туштуктардан. Сепке? Кыздардын септерин алышат буларды, аппак туштуктар. Аябай кооз тигилиптир, кооз сайылыптыр. Жакшы сайылган. Анан буйртмалар менен, заказдар менен дагы мына гүлдөрүнүн түстөрүн өзгөртүп, дагы оймо чийме, даже эле «Бактылуу болгула» деген жазууларды кошуп дагы сайып беришет чеберлерчи. Бунун чоңдугу канча, диаметри? Чоңдуктары неме, 2,5га 3. 2,5га 3. Мындай туура жагы неме, 3 метр, анан бийиктиги 2,5. Буларчы, булар да туштукпу мына? Булар жер А, жер төшөктөр. төшөктөр. Курак жер төшөктөр. Канча булар? Дагы түрлөрү көп менде, эже, арзаны, кымбаты, эми ар кимдин немесине жараша. Мына курак төшөктөр канча? Бар 15 000диктери бар, 12 000диктери бар. Мына бапбап болуп сайылган жер төшөк канча? Булар 16 000ден болуп атат. 16. Буларды дагы түстөрүнө, гүлдөрүнө өзгөртүп бере берем. Булар дагы ошондой да? Бул дагы биздин өзү баркыттан тигилген ошо курактарыбыз 12 000, 11 000. Мынондойлорубуз бар 10 000 сомдон. Төрттөн төшөк, 12ден жөлөнгүчү менен. Узуну канча болот? Узундуктары неме, 3 метрден. 3 метрден. Анан ошо азыр эми үйлөрдүн размерлерине карап дагы тиктирип атышат, 3,5, 4 метр кылып. Зал үйлөргө дагы ошо ылайыктап тигип беребиз. Төшөктөрдү көбөйтүп, подушкаларын дагы көбөйтүп. Мисалы, мыналар марас деген төшөктөрүбүз. Булардын дагы түрлөрү көп бизде, түстөрү дагы ар түркүн. Мыналар королевский велюрдан тигилгендери. Анан ушуларды баркыттан дагы тигип беребиз каалоочуларга. Канчадан? Булар азыр, мыналар 6500дөн болуп атат, баркыттан тигилгендери 10 000ден чыгып атат. Баркыт материалдар кымбат болгон үчүнчү. Бамбук төшөктөрүбүз, булардан азыр заманбапташтырып койдук ушундай кылып. Канчадан дедиңиз? 6000ден комплекттери. Мыналар 5500. Мыналар дагы ошо памбаркытка окшоп кеткен бамбуктун. 5500, 6500. Мыналар 6500дон. 6500. Анан миң курак дегендерибиз бар. Мыналардан азыр аябай 6500. популярный болуп атат мына төшөктөр. Булардын дагы бизде түстөрү ар түркүн, 10 000ден 15 000ге чейин. Анан мыналар дагы эң акыркы 15 немелерибиз. тысяч. Булар да курак Набор. Сайма аралашкан этно төшөктөрүбүз булар. Булардын дагы түстөрү бизде ар түркүн, баалары 12 000 сомдон болот. 12 000, 12 000. Мыналар ханбике деп койгон төшөктөр. Булар да 10 000ден болуп атат, тоже цветтери ар түркүн. 10 000 сом. Мындай варианттарыбыз бар. Тоже да 10 000? Тоже 10 000. По 10 000 сом. Мыналар деле ошо 10 000, эже. Жакшы, мына жастык сырттары канча? Жастык сырттарыбыз 600 сомдуктары бар, 300 сомдуктары, 250 сомдуктары деле бар. Булар дагы өзүңөр согосуңар колго? Жок, биз өзүбүз сокпойбуз буларды, ошо соккон чеберлер алып келип беришет бизге. А булардычы, мына килем? Мыналарго, булар машиналардын төшөктөрү, баягындай тар сыяктуу эки тараптуу төшөктөр, бул жагындагы, бул жагындагы. Бизде эле согуп алышыбы? Колдоно берет. Жок, мыналар деле Түркиядан келет, бирок бизде деле согуп ушундайлар жасаса болот. Бул эки дагы кичинекей Эки эмеси бар, кичинекейлери сиденьяга. дагы бар, мындай кичинекей сиденьялардыкы дагы бар. Канчадан? Буларды 800дөн берип атабыз ушул күндөрүчү. Наборбу? Набор 800. Набор Набор 800. по 800 сомов для машин, для Мындай автомобилей. түстөрү дагы бар. Биз жака жөнөтүп.